Bugünü birinci yolu Aral aylık mutunda dikanlarga agro kredit plus mikro kredit agentistasının birinci yolu İslam prensibinde karşılı olsun başladık. Karşılı o agro kredit plus tarafından işgalsiz otat. O şurada yerde İslam prensibinde birinci belli olan kreditlerde başta beri için agro kredit plus işkınasındaki şeriatlık kengeşli mücelleri daha gelip onun yetekçiliği var gelip birinciden yürüyün cersemlik işlerde İslam şartında berin yolların düşündürüp anan dekandarızdan bolgan sorularga cevap verip bugün birinci yolu İslam şartında kreditte naşa berini başladık. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Mana bugün buyursa Allah Teala nasip kılıp Noken rayonunun Aral aylı hükümetinde oşol piyaz egüü boyunca dikandar menen joluşup birinci yolu oşol İslam prinsipleri negizinde karşılığı jürüp başladı. Oşol murabaha degen prinsip yolu menen standart menen bu yerde oşol karşılaşan taraptagın özünün paydasını alıp andan keyin al şu karşılanan tarap dikandar özünün paydasını alıp anan keyin ушул жакшы бир каржылаган тарап камкордукка алып ал эми дыйкан өз мээнетин кылып ошол жыл бою жакшы мээнетин кылып мына ошол натыйжасын көрө турган иш башталып турат. Бул ислам принциптеринде ошол акчаны туудурбай эгер убагында төлөй албайса ошол атайын штраф жазылат. Ошол штрафты дагы айтайлы жалаң кайрымдуулукка гана муктажга гана жумшап ал эми ачык айкын болбогон нерселерге жол берилбеген бир каржылоо жолу эсептелет. Бул жерде Алла Таалам жакшы береке пайыз дыйкандарга берсин, аймагыбызга берип эл журттун өнүгүү өсүүсүнө жакшы бир башталыш болуп өссүн деген тилекти айтабыз. Дыйканчылык биз билгендей Адам алейхиссаламдын балдары ауыл жана кабыл менен баштаган эң эски кесиптерден, эң эски баягы турмуш тиричилик каражаттарынан болуп эсептелинет. Ошондуктан бул агрокредит компаниясынын өзгөчө дыйканчылык багытына салым кошуу, дыйканчылык багытын өркүндөтүү үчүн иш чараларды аткаруусу албетте максатка ылайык өтө жакшы иштер болду деп эсептейм. Жана бул нерсени ислам принциптери менен жолго салуу, ислам принциптеринин негизинде кылуусу эң сонун болду деп ойлойм. Ошондуктан бул иш чарага бул иш чараны баштаган, бул иш чарага катышкан баардык кызматкерлерге баардыгына ийгиликтерди каалайм. Алла Таала албан албан ийгиликтерди берсин.